Мамлекеттик тилибиздин 35 жылдыгына арналат. 1989 жыл 23 сентябрь. Дал ушул күнү Кыргыз СССРнин Жогорку Совети Кыргыз СССРнин мамлекеттик тили жөнүндөгү мыйзамды кабыл алып, андан соң кыргыз тилине мамлекеттик тил макамын берет. А бирок бул учурга чейин эле кыргыздын тарыхында мекен үчүн, эне тили үчүн жанын берип кызмат кылган улуу инсандар болгон. Алардын бири Курманжан Даткай энебиз. Кудайга шүгүр, балдарым, байтеректей шактап бир уруу журт болдуңар. Ынтымактуу болгула. Бири-бириңердин жакшылык жамандыгыңарда тикеңерден тик тургула. Сөз салашып, күч сынашып, белдешпегиле. Жакалашкандан, мушташкандын аралыгы бир эле кадам. Силердин ата-бабаң бек болуп өткөн, туу көтөрүп, колда баштаган, жолда баштаган. Балдарым, силер Алымбектин, Курманжандын урпактарсыңар. Ыйманыңарды, дилиңерди, тилиңерди таза сактагыла. Зили асыл, тили таза, аруу, акылга дыйкан жаштарга үлгү болгула. 1901 жыл 10 сентябрь. Дал ушул күнү кыргыз тилине күйүп, кыргыз тилиндеги бир нече китептердин басмадан чыгуусуна чоң салым кошкон. Алгачкы гезитибиз Эркин тоонун басмадан чыгуусуна чоң салым кошкон Касым Тыныстанов төрөлгөн. Мен Касым Тыныстанов. Эне тили китебин кыргыз элимдин келечеги үчүн жан үрөп түзгөмүн. Менин эмгегимди жаш муундар таза, түбөлүктүү колдонот деген ишеничтемин. Кыргыз тили байыртадан аздектеген, урпактарга улана турган улуу тил. Наристеге айткан алдейырынан өмүрдүн акырына чейин жашай турган улуу тил. Бул кыргыз тили. Өз эне тилиңерди сүйүп аздектегиле. Кыргыз элинин кандай гана үлгү болорлук сапаттары болбосун, анын баары Манас эпосунда так даана көрсөтүлгөн. Айрыкча келечектеги уулдарын мекенин, эне тилин сүйүүгө чакырган Каныкейдин образы өзгөчө орунда айырмаланып турат. Ордолуу омокту тарыхты жасаган, таалайы менен таң атып, бактысы менен кечкирген. Тала эмес таштын үстүнө бакты гүлдү өстүргөн ордолуу улуу журт. Анжан Алайдын, Адыгене Тагайдын, Улуу Манастын урпактары. Тайтооруну чапкан Көкөтөйдүн ашын өткөргөн улуу журт. Мен Каныкей, Улуу Манас атаңардан калган эне тилибизди силерге мурас кылып калтырам. Тарых барактарында кыргыздын бычакка сап болуучу эр жигиттери эле эмес, кымчабел кыз келиндери да элибиздин эртең үчүн каруусун казык кылып жан талашкан. Алардын бири Жаңыл мырза. Нойгут элим, барсыңбы? Кылычыңды колго ал. Улуу тарыхтын оомал төкмөл жолунда жок болуп кетпей, өмүр жашоо деген узун жолдо кыргыз деген атын, элди эл кылып турган тилин, дилин, каада салтын, ата мурас дөөлөтүн кийинки урпактарга өткөрүп берүү үчүн, намыс үчүн аттангыла. Мен Жаңыл мырза, тилимдин тагдыры, элимдин эртеңи үчүн өз сүйүүмдү курмандыкка чалдым. Жашасын элим, жашасын кыргыз тили. Жашоосунун соңунда Ташкенттин түрмөсүндө ууландырылып, эч кимге билдирилбей тымызын өлтүрүлгөн инсандардын бири Ишенаалы Арабаев. Ал кыргыз алфбесин түзүү менен гана чектелбестен, бул жаатта бир нече илимий иштерди да жетектеген. Заман чаташып, кыйын жоолор туш-туштан каптап келе жаткан бир чакта, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ички биримдигиңерди бекемдегиле. Мен Ишенаалы Арабаев, мамлекеттик тилибиздин эртеңи үчүн кыргыз алфбесин түзүп чыктым. Ал үчүн жанымды карчырдым. Эгерде мамлекеттик тилди сактайм десеңер, мамлекеттик тилди кадырлап кастарлайм десеңер, анын баркына жетем десеңер, анда менин бул эмгегимди
Актагыла. Мамлекеттик тилди ар дайым туу туткула. Туу туткула! Фергана өрөөнүнөн чыккан алгачкы райыс айымдардын бири Уркуя Салиева. Ал алгачкы кыргыз комсомол кызы болуу менен бир катар атайын басмачылар тарабынан түн ичинде өлтүрүлгөн. Себеби эли жери үчүн ак кызмат кылып, чыркыраган чындыкты бетке айткан мындай инсандын чындыгында ашынган душмандары көп эле. Мен Уркуя Салиева. Эне тилдин эртеңи мени ойлондурат. Кыргыз тилибиздин жазма тил болгонуна али бир кылымдын жүзү боло элек. Тилди алып жүрүүчү улуттун саны да көп мааниге ээ. Кыргыз жаштарынын чет жерлерде жүрүүсү, алардын балдарынын өз эне тилин жеткиликтүү билбей калуусу коркунуч туудурат. Кыргыз тили Манастын тили, кыргыз тили Чыңгыздын тили, улутту улут кылып турган негизги касиети. Тил өлбөсө, эл өлбөйт. Мектеп окуучуларына ысык тамак уюштуруп, алардын жакшы окуусу үчүн бир нече шарттарды түзгөн Исхак Раззаков өз кезегинде мамлекеттик бюджетке чоң зыян келтирдиң деп айыпталып, бул да болсо аны мамлекеттен кууп чыгууга бир себеп болуп эсептелинген. Кагылайын туулган жер, бөтөн элде, бөтөн жерде жүрүп, мен бир аз болсо да өксүдүм. Бүгүн Кыргызстанда жашап эле кыргыз тилин өгөйлөп аткандар ошончо. Башка тилди билүү бул артыкчылык. Бирок өз тилин билбегендик бул саан айтам маңкурттук. Экинчи дүйнөлүк согуш мезгилинде кант кызылчасын өстүрүп, бул жаатта алдыңкылардын сап башында турган Зууракан Кайназарова эмгек менен да мамлекетке салым кошсо болоорун, бардык иштин майын чыгара аткарса болоорун далилдеп кеткен. Менетиң каттуу болсо, тапканың таттуу болот дегендей, Советтер Союзунун мезгилинде кант кызылчасынан мол тушум алып, элимдин эсинде калганмын. Уюткулуу кыргыз жерибиз бейиштей жеринен, укканга санат тилинен, намысынан ажырабасын. Заманыбыз өнүгүп, журтубуз токчулукта турганда, өз тилибиз, дилибиз, урпактарыбызга калтырчу тарыхыбыз үчүн күйөйлө. Кыргыз адабиятында эң мыкты ырларды жазып, классик акын аталган Алыкул Осмонов чындыгында көпчүлүктүн жүрөгүнөн түнөк тапкан эң мыкты ырларды жаратуу менен мамлекеттик тилибиздин өнүгүүсүнө үлкөн салым кошо алды. Ал 35 жыл жашагандыгына карабастан, абалким жашабай калган өмүрүнүн да акысын берип кетти шекилдүү. Ырас өмүр. Кандай кыска, кандай аз. Тагдыр ошол өлчөмүнөн көп кылбас. Бирок чиркен аздыгына мейли эле, анын октой тездигине кататпаш. Кечээ гана тиги кырда жок эле, кайдан чыкты бозат минген 30 жаш. Бирге жүрсөм, эне тилим кадырлайм. Бул тил менен сүйлөйм, иштейм, ырырдайм. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да, өз тилимди сүйгөнүмдөн жаңылбайм.